Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Сиздерди көргөнгө абдан кубанычтамын. Өзгөчө кечээки күтүүсүз окуялардан кийин мындай жолугушуу майрам, чыныгы майрам катары сезилет экен. Улан айткандай, мен бүгүн конок катары келип отурам. Мыйзам кылайык, дипломат статусы партиялык статус менен дал келбегендиктен мен убактылуу партиялуу мүчөлүгүмдү токтотком. Кечээ тергөөчү берген көп суроонун бири, партиялыгыңызды токтотсоңуз, эмнеге партиянын офисине барасыз, эмне партиялаштар менен сүйлөшөсүз, ушул законго туура келеби деп айтты. Мен айттым, мен аялым азырга чейин партиянын мүчөсү, мен аны менен күнүгө жолугам. Десем, ал да күлүп жиберди да, өзүнүн суроосунун абсурд экенин күлүп жиберди. Ошондуктан бүгүн менин бул салтанатка, майрамга келип жолукканым табигый нерсе. Бүгүн бул жерде чынын айтканда саясий иш-чара эмес, тууганчылык иш-чара болуп атат десем мен жаңылбайм. Урматтуу атамекенчилер, 1992 жылы 7 ноябрда Ысык көл мейманканасында Атамекен партиясы түзүлгөн. Анда мен 32-33 төгү жаш жигит элем. Эң аксакалы мен элем, калгандары 30-га чыга элек балдар эле. Мына бүгүн биз 60-тан аштык. Көп айтат, Атамекен 30 жылда эмне кылып койдуң ага? Biz kilogramda tartıla turgan, metрлеп өлчөнө турган нерсени эмес. Biz адамдын мүнөзүн жараттык. Biz эгемен элди түптөдүк. Демек, бүгүнкү Кыргызстан мамлекетин түптөдүк деп айта алабыз. Эгемен элдин мүнөзү директива менен, указ, приказ менен түзүлбөйт. Ал карапайым адамдардын күрөшү менен, алардын эңсөө тилегинин күчү менен түзүлөт экен. Мына Атамекен так ошондой партиялардан болобуз. Атамекенчилерге куугунтуктоолор көп болду. Бүгүн да Атамекен партиясынын лидери Айса Айтбаевна, Гүлнара Журабаева, Перизат Туранова сыяктуу активисттерибиз түрмөдө. Бирок бизди куугунтуктаган сайын күчөдүк. Кыскан сайын чер алдык, курчудук, камаган сайын сынбадык. Бузган сайын ынтымагыбыз тескерисинче артты. Анткени биз башкалардай болуп, бийликке, байлыкка жана мансапка гана жетүүнүн жолун самабайбыз. Атамекенчи болуу бул мүнөз, бул жашоо образы, дүйнөгө болгон көз караш. Атамекендин алдындагы чоң глобалдык максат жаңы адамды тарбиялоо, жаңы коомду түзүү, активдүү граждандык коомду түзүү. Атамекен биз үчүн бийликке жетүүнүн инструменти шартсы гана эмес. Атамекен биз үчүн баалуулуктардын схемасы. Атамекен биз үчүн идеология. Бүгүн Атамекенде 3 муун бар. Мисалы, таттуу барбы? Келбей калдыбы? Мисалы, таттуунун өзү партиянын мүчөсү, атасы Аманека мүчөсү, чоң атасы Марса Аксакал мүчөсү болгон. Азыр бир сары баласы менен келип жүрөт. Ал да партиянын баласы болуп калды. 4-чү муун партияга мына пайда болуп отурат. Демек, бул атадан балага кала турган, мурас болуп өтө турган баалуулуктар. Атамекенчилер бардыбыз бирдей ойлонобуз, бирдей аракет кылабыз. Анткени биздин идеологиябыз да, жашоо образыбыз да бир. Кайда барсак да
Атамекенчи де бизди башкалардан айырмалап, айтпасак да сүйлөгөн сөзүбүздөн, кылган ишибизден бизди таанып билип коюшат. Жашырайлык десек дагычы. Анткени биз оюбуз, тилегибиз бир. Урматтуу мекендештер, Атамекен партиясы жана видеороликте айтылгандай бул чоң мектеп болуп калды. Жүздөгөн, миңдеген биздин жаштар, активдүү граждандар Атамекен партиясы аркылуу өтүштү. Бир күн партияда болдубу, бир жыл болдубу, 10 жыл болдубу, жана бир жерден чай ичкен, тузун таткан жерге 1000 күн салам айт дегенде, биз алардын баарына ыраазы болушубуз керек. Анткени элдин баары өмүр бою саясий активдүү боло албайт. Убагында күйүп жанып, тигил же бул маселелерди коргоп партияларга келип кетишет. Атамекенден көптөгөн ушул саясий биздин ишмерлер биз аркылуу таанылып, биз аркылуу тажрыйба алып, азыр ар жерлерде эмгектенип жүрүшөт. Мына бүгүнкү сиздердин иш-чараңар Ася жок түрмөдө. Мурун Ася чуркап жүрүп ушундай иштерди жашайт эле. Раматтылык болот жер барын жасайт эле, алдарыбызда жок. Мен да жаныңарда жокмун. Мына бүгүн ушуну партиянын жаңы мууну жаш мүчөлөрү өз алдынча уюшуп, тарыхты эстеп, партиянын баштаган жолун андан ары улантайлык деген ниетте бүгүнкү 30 жылдык партиянын юбилейин белгилеп иш-чара өткөрүп жатат. Муун мына ушинтип алмашат экен. Акырындап, бирок күтүүсүздөн алмашат экен. Мына биз кеттик, жаңы партия лидерлери пайда болду. Партия лидери бул дайындалбайт экен. Ал элдин арасынан өзү сурулуп чыгат экен. Урматтуу мекендештер, бардыгыңыздарды бүгүнкү партиянын жаралган күнү менен, байрамыңыздар менен куттуктайм. Тилектер орундалсын, максаттарга жетели. Кыргызстан бизден кийинки муундар сыймыктанган бакубат эркин өлкөгө айлансын. Рахмат.